О Кудай, келди сен айткан заман. Адам заты бузулуп, кыяматты эртелетип чакырган. Кыргыз жеринде, кыргыз элинде Ала Тоону таңшыткан бар эле го арыстан жүрөк баатырлар. Бабаларыбыз мурас калтырып, таза жолго, динге чакырган. Ак калпакты база кийип, жаш жигиттер, намыс жүрөктөр, эх, кайда кеттиң бизден алыстап? Кыргыз жигит ат чапкан, Ала Тоону таңшыткан, кылыч көтөрүп, шамал менен чогуу жарышкан. Казак бордош элинен да найза көтөрүп, көп душманды чаңдаткан. Алардан да чыккан эр жүрөк баатырлар. Эми оор түйшүк түшкөндө башыбызга, алсырап калдык, о Кудай, сенин алдыңда. Эй, кыргыз, казак, өзбек, түрк, араб жана башка улуттар, жарылып, бөлүнүп калдык, мусулман бир тууган. Эй, жараткан Алла, кечир эми пенделериңди. Эй, Манастын урпактары, эй, Мухаммад пайгамбардын үммөттү, арабызда кан төгүлсө, арыстан жүрөк болуп тосуп алчу элек кылыч менен келгенди. Азыр да душмандар көбөйүп, кол салып жатканда, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бириге албай койду. Кол менен кырып салбасак да, ооз менен тыя албай койду. Эх, жалган дүйнөгө азгырылган бир тууган мусулман, алсырап калдык, Алла, сенин алдыңда. Сенде үчүн бар бурут.